Губернатор баш болгон мына мен азыр эле бир нерсени айтып коеюн. Могул жерде жакшы асфальт тапсыңар. Ал эми ушул жерге келген жолду карабайсыңар кандай болуп турду акыбалы. Эмне үчүн асфальттанбаган? Губернатор. Быйыл жасабайсыңар. Буквально 2 неделеде ушул жер асфальт болбосо, мен өзүм келип текшерем. Уктуңузбу? 2 аптанын ичинде, 15 күнүн ичинде ушул жерге кирген мына шаарды аралап аткан жол толук бойдон асфальт болуш керек. Ушул жерде канча элдер жашап атат. Мына ичиңерде асфальт кылып алдыңар, жолуңарда асфальт кылып алдыңар. А эмне үчүн элдикин жасап бербешибиз керек? Мына ушундай нерселерди көрсөтүп, силердин көзүңөргө сайып олтурбастан өзүңөр жасагыла. Аким жасаш керек ушуну. Ушул губернатор жасаш керек. Облустук жетекчилер жасаш керек ушуну. Жерлерде ошол жергиликтүү бийлик органдарынын туура эмес же болбосо жакшы иштебеген негизинде элдин көп нааразычылыгы пайда болуп атат. Муну биз туура түшүнүшүбүз керек. Жогорку бийлик органдары президентибиз баш болуп күнү түнү иштегени менен ылдыйкы слойдогу ушул орто жана ылдыйкы деңгээлдеги чиновниктер иштебей атасыңар. Эгерде иштебесеңер жоопкерчилигиңер каралат. Иштебесеңер орунду бошоткула, элге кызмат кылам деп чуркап иштейм деген адамдар келип иштеш керек. Жөндөн жөн орунду кармап отуруу болбойт. Укук коргоо органдарынын жерлердеги башкармачылыгы. Мына ушул эле Жалал Абад облусунун жаңы начальник УВД келдиңиз, туурабы? Сиз полковник Асанов, Жалал Абад облусунун прокурору, Жалал Абад облусунун ГКМнын башчысы, так бардыңыздар. Жумуштарды катуураак жүргүзүп, жеке проблеманы чечкенди токтоткула. Жеке проблема чечилбесин, элдин проблемасын карагыла. Эл нааразы болсо, ушул төртөөң жооп бересин. Губернатор, прокурор, начальник УВД и начальник ГКМБ. Облустун эли нааразы болсо, төртөөң жооп бересин. Кайсыл жерде элде кайсыл бир проблема чыкса, жети барышыңар керек, чечишиңер керек. Сөзсүз түрдө жогору жактан карап туруп биз указание берип отурбашыбыз керек. Урматтуу жетекчилер, туруңуздар ордуңуздарга. Урматтуу жетекчилер, мына ушул маселени катуураак өзүңөргө алгылагын. Урматтуу эл журт, айрыкча биздин ветерандарыбыз, маалыматтарды бизге берип туруңуздар. Кайсыл жерде эмне жасалбай атат? Туура эмес жасалып атат. Ошол жергиликтүү бийликтин жетекчилери туура эмес мамиле кылып атат, бизге айтып туруңуздар. Биз аткарууга милдеттүүбүз. Президентибиз дагы алдыбызга ушундай тапшырманы коюп атат. Жерлерге барып, элдин алдына сулуу көз болуп керне бербестен, элдин проблемасын чечкиле деген тапшырманы коюп атат. Элдин проблемасын чече албайбы? Ким болсо дагы жумуштан кетсин деп атат. Элдин проблемасын чечкен адамдарды алып келели деген ушундай бир тапшырмаларды президентибиз коюп атат. Бирок ошол сөз бойдон калбаш керек. Бул ишке айланыш керек. Аны ишке айланыш үчүн ушул жердеги жетекчилер силер ошону өзүңөр катуураак иштеп чечишиңер керек.